Ажаба, кандай, жакшыбы? Өзүңүз кандай, жакшыбы, денисизби? Тынчсызбы өзүңүз? Жолдор ачылып, сүйүнүп калдыңыздарбы? Рахмат, Аллага шүкүр. Ата, кандайсыз? Саламат. Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Рахмат. Демдүүсүзбү, ата? Бир жылга жашарып. Жаңы жыл жок аба, а? Жол бар. Жалпы 35 миллион сом акча кетти. Узуну 1 километр 300, ата. Полностью республиканский бюджеттен оңдодук жолду, кудай кааласа, мынакей. Жүрүңүздөр, эми ачып коелук, мына элдер кенен кесир басып, жолдор бүтүп, сүйүнүп калдыңыздарбы? Качан жууп бересиздер эми? Жок, сиз, ата, келиңиз. Биз сизде болгондо, кудай кааласа. Жеке, кел, сен аччы, мен күндө эле ачып атам. Кел. Кана. Кана, ажаба, бир бата кылбайсыз, дуа кылбайсыз, ушу жолубуз. Жолдар жакшылыкка иштешин насип кылгын. Амин. Ошол темпте кожолорубуз, генералыбыз, бу мэрибиз иштериге ийгилик ата кылып, Амин. ушул темпте давам этtirишин насип кылгыл. Амин. Өлкөбүз өнүкө берсин, гүлдөй берсин, жашнай берсин, хаят өнүкө берсин. Амин. Жолубуз көп жылга кызмат кылсын. А, мынакей. Ошо атамдар тети мектепте суранышкан болчу. Бир ауыз акемге келип. Ооба, ушул жерди суранып, депутатыбыз суранды. Аябай жол начар болчу, билесиз го өзүңүз. Жолубуз начар, баткак, таш жол болчу. Балдар, эл кыйналып аткан. Келип көрүп кеттик. Мен орун басарлар менен келип көрүп кетсек, аябай эмеси начар экен. Где-то 1 километр 320 метр. 1 километр 300 деп эметтик. Толук бойдон мына тротуар менен эмени тиги бордюрларды коюп оңдодук. Жалпы 35 миллион сом тегереги кетти. Кудай кааласа, жолубуз толук бүттү. Эми кийинки мына азырта мына кичине мына январь 1-февралдан баштап Жумабаеванын асфальт токтоду го, ошондон дальше тиги почтага чейин алып барабыз. Кудай кааласа, толук бойдон жолуңуздарды бүтүрөбүз. Толук бойдон. Бирок ушу снос маселени бир аз карап коелу деп чечтим. Ар жакта чоңураак болуп кетти го. Канча эме болду? Канча үй снос болду, ким? Бизде баардыгы боло 89 үй снос болду. Эмеде, Жумабаевадан. Жумабаевден Имам Ата көчөгөчө. 80 89 болду. 89, а 89, почти 90 үй эме болду да, снос болуп кетти. Эми кудай кааласа, буягын мындай карайбыз. Эгер мындай зарылчылыгы жок болсо, снос кылбай эле карап эле эмесекпи деп атабыз. А то кичине туурабы, ооба. Элди көп кыйнап. Өзүгө карайсыз да энди. Ооба. Шараитке карайсыз. Ооба, шараитка карап туруп, шартка карайбыз дагы. Бирок жол жакшы, немеси, кеңдиги жакшы эле экен. Анча мынча жерин эле кеңейтебиз, болду. А так тетияктан баштап сплошной снос кылбайбыз. Ооба. Башка болду. Ооба. Карайбыз. Карап жүрүңүздөр жаңы жолдо. Жибек жолу аймагы каралган эмес, билесиз. Ооба. Мына, кудай кааласа, башталды. Мына. Мына кандай сонун болуп калды, карачы мына жолду. Кучактап алып өбө турган жол болду да. Мына көчө страшный болчу да. Ооба, мен билем. Ооба, страшный болчу. Эй. Жүрө берип, жөн эле Ооба. баштап анан Ооба. основной эл ушу көчө менен кирип, Ооба. мына көчөлөргө бөлүнүп кетет. Ооба. Жумабаева көчөнү до конца бүтүрөбүз, почтага чейин. Иншалла. Желекти бүтүрөбүз. Анан кудай кааласа, бир сонун кылып бала бакча курабыз. Бала бакча. Буюрса. Мектепти былтыр бүтүрүп бердим. Рахмат чоңуңа. 40 жылдан бери турат болчу мектебиңиздер. Бүтүп кетти, жакшы. Кудай кааласа, мектебиңиздер бүттү. Аллага шүгүр. Мына караң, кандай жол ачат да. Жол ачат, караң, кандай сонун болуп калды. Алдыбызга коюлган тапшырманы 2025 жыл дээрлик аткардык. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич ушундай тапшырма койду. Только иштеш керек, шаарды оңдош керек, жолду, социалдык объекттерди толук оңдош керек деп тапшырма коюлду. Коюлган тапшырманы аткардык. Эми, кудай кааласа, мынау 26-жылдан баштап абдан көп проекттер бар. Тиги тыгдан түшкөн эстакадный көпүрө бар, Ош көчө бар, тетиги Осмонова. Шайытбек көпүрө дагы бар. Ооба, Шайыт, ошол эстакадный көпүрө ошол. Анан бир 10 мектебибиз бар, 10 садигибиз бар, аябай эскиликке жеткен. Ошону толук бойдон, кудай кааласа. Көпүрө керек да. Ай, Мени текшериш керек. Ооба. Поток бөлүнүш керек да азырча. Эки мост өтө начар, мосттарыбыз дагы, билесиз. Азыр ошо тыгдан түшкөн, ошо Шайыт кеткен эстакадный көпүрөнү бүтүрүп, ажеке, мореки Ош көчөнү толук наркы Аэропортко. Аэропортко алып чыгып койсок, вообще шикарный болот, пробка жоголот да, пробка болбой эле калат. Ошо керек, шаарга өтүш керек. Өтө керек. Бир эле көчө бар да, бир көчө. Айта берели. Бисмиллахи рахмани рахим. Амин. Раббул аламин. Амин. Бу ажаларыбызды, айрыкча Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, бу Женишбек Токторбаевич, Раббул аламин баардыгына иштериге ийгилик ата кылгыл. Эң маанилүүсү, буларды имандарын саламат кылгыл, Раббул аламин. Азыр мана генерал хаж умра сапарында жүрөт, Раббул аламин кылган дуаларын ижабат кылгыл, элге кызмат кылуусун насип кылгыл. Амин. Булар кылган хизматтары кыямат күнү пайдаларына hujjat болуусун насип кылгыл. Элибиз өнүкө берсин, Раббул аламин бай боло берсин, жашаш татыктуу боло берсин. Амин. Бактылуу, саадаттуу, итааттуу, ибадаттуу, исламий жашоону көрүүнү баардыгыбызга насип Амин. кылгыл. Аллаху акбар. Рахмат. Ажы ата, жолубузга дагы бир бата бериңиз. Жолубуз бир ак жолдо болуп, көп жылдар кызмат кылсын. Токтоп калмастан. Амин. Bundan keyin mana shu agrimizda yo'llar ko'payaversin. Амин. Mana biz chiqqanimizga 50 yil bo'libdi, biror marta shunday yo'l bo'lgan emas mana. Buni ko'rib juda xursand bo'ldik. Mana prezidentimizga, generalimizga, mana merimizga Alloh taolo ishlariga yegulik bersin, tani jonlarini sog' qilsin. Shu yurtimizni yaxshi gullab yashnashiga yaxshi hissa qo'shib, bundan keyin ham yaxshi shunday yo'llar ko'payaversin. Амин. Аллаху акбар. Болуптур эми, тынч туруңдар. Rahmat. Ата, кудай кааласа, мынабу январды этектетип, февралдын бирлеринде көчөнү баштайбыз кайтыпчы. Кудай кааласа. Ош токтоп калган жерден почтага чейин толук алып чыгабыз. Inshaalloh. Болупту, жакшы туруңуздар эми, э.